Саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб элимдин ден соолугу үчүн. Кутман күн биздин сүйүктүү замандаштарыбыз, баарыңыздар менен дагы бир чыгарылышта амандашып жатканыбызга албетте жаратканыбызга шүгүрчүлүк келтиребиз. Аты жөнүм Айнура Миназарова, алып баруучу журналист. Жана бүгүн биз айымдарга күмүш сырга демекчибиз. Анткени кантип жаш бойдон калам, канткенде мен өзүмдүн жаштыгымды сактайм, кантип бетиме бырыш түшүрбөйм деген айымдар миллиондоп, миллиарддап саналат эмеспи? Албетте сиз дагы ушул айымдардын катарында экениңизге ишенем. Эгерде сиз ашыкча акча каражатын колдонбой, коротпой, анан албетте өзүңүзгө ушундай ишенимдүү 100% кепилдик бере турган ыкманы издеп жүргөн болсоңуз, анда бул эфир сиздер үчүн. Бүгүнкү биздин төрүбүздүн коногу Face Fitness тренер Аида Чыңгышбаева эжеке. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сиз менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын, Айдиже. Өзүңүз тууралуу бир аз айтып берсеңиз. Face Fitness тренер. Бул канча жылдан бери ошол тренер болуп келесиз бул жаатта? Анан качан Кыргызстанда, Бишкекте ачылды? Мен негизи 19-жылдан бери ушу Face Fitness тренер деп иштеп келатам. Негизи буга чейин мен финдиректор строительный компанияда болуп иштечүмүн. Анан бир 40 жашка чукулдаганда ушундай бир Кой дедиңиз. Кой дедим, жото өзүмө жакпай баратам. Дагы бир 10 жылдан кийин кандай болдум экен деп анан өзүм үчүн барып окуп үйрөнүп келгем. Биякта бизде жок экен. Бул табигый жол менен жашаруу. Face Fitness деген бул face деген бул эми англистен которгондо бул бет, келбет деген сөз. Ал эми фитнес дегенди баарыбыз билебиз, денебизди калыбына келтириш үчүн биз залдарга барабыз, йогага барабыз. Ошондой да негизи. Анан денебиз булчуң эттен турган соң, бетибиз дагы булчуң эттен турат экен да. Анан бетибизге дагы ошондой бир фитнес кылсак, бетибиз өзүнөн өзү жашарып, баягы картайуу процесстерин бир аз токтотконсуп, денебизге кам көргөндө эле кам көрсөк, аябай жакшы болот экен да. Жакшы жыйынтыктарга келе алат экенбиз. Алгач мага кызык болгону, Айдиже, алдыда ошол дагы сөз кылабыз да буюрса, бирок азыр мага кызык болуп атат да, эмне себептен сиз ошол тренер болоюн деп таптакыр профилиңизди, өзүңүздүн кесибиңизди 100% өзгөрттүңүз? Биринчи ирет мен үчүн, мен күзгүнү караган сайын өзүмө өзүм жакпай кеттим. Ички дүйнөм, ички баягы күйгөн көз жок, күзгүнү караганда кылтыңдаган Аида жок, күзгүнү караган сайын көрбөгөнгө аракет кылып, өзүмдү айланып өтүп, күзгүгө карабаганга аракет кылып, ушинтип өтүп калгам акыркы күндөрүчү. Анан кийин баягы аял деген бул сулуулук да, баары аялга өзүнө өзү жагып турса, ички дүйнөсү, самооценкасы, уверенность көтөрүлүп, жакшы жүрөт, өзүн жакшы алып жүрөт. Мен өзүмдүн байкашымча өзүм кичине түшүп кетти да, өзүмдүн самооценкам, ишеним өзүмө түшүп кетти, анан чүнжүп кеткендей болуп кеттим да. Анан баягы косметологдорго бардым мен деле. Барсам деген бияка деген ботокс куюш керек, анан биякты тарттырыш керек, анан беттеги жанагы сепкил, мең деген көпүненчи. Ошолордун баарын жоготуш керек, лазер менен удалять этиш керек деген кептер болду. Анан ага деле макул болгом, макул ошон кейін. Жок, алган жокмун, макул болдум. Анан бирок деген мени консультацияга жөнөттү. Профессорго Балтабаев деген бир жакшы бизде бир адис бар, ошого жөнөттү. Барып текшерил, эми алып кел депчи. Эми муну баягы меңдерди дагы бүт алат экен да. Анан мең деген негизи опасныйраак келет го. Негизи мен өзүм ата-энем медиктер, врачтар. Анан башынан эле мага разрешение берип келген эмес да. Алдырам десем эле жаш кезде подружкаларым алдырды бетиндеги меңдерди. Мага ата-энем уруксат бербей койгон. Кой депчи. Билинбегени менен кийин кандай эме болорун билбейсиң. Залахас тийип калат. Ооба, залахас тийип калышы мүмкүн деп. Анан барсам ал көрүп туруп айтты, эми жакшы эле экен, в принципе, бирок мен ответственность ала албайм деди да. Бул деген жана уктап жаткан арстандай эле болот депчи. Азыр жакшы болот дагы, анан кийин бир аздан кийин, может, бир жылдан кийин бир кандайдыр бир провокация болуп кетсе, кайра эмне болуп кетерин өзүң билесиң да деп. Анан хорошо деп кеттим, үйгө келип жолдошума айттым. Мен деген момундай кылгым келип атат, тигиндей кылгым келип атат, ботокс сайдыргым келип атат. Мен жакпай атам өзүмө десем эле, жолдошум күлүп калды. Эмне эле болуп атасың? Эми сени деген 40-тагы аял дейт,
Эми күйөөгө чыкмак белең болдучу, отурчу деп койду. Анан мен эми аялмын да. Мен айттым, койчу, мен 40ка чыксам деле ички дүйнө баягыдай эле жашмын деп, анан антип айтсам, жок болду деп койду. Болбойт депчи. Анан деп эле баягы отуруп калдым. Анан отуруп эле баягы интернет канал, азыр соцсеть интернет деген көп эмеспи. Ойлодум да, эми болуш керек дейм бирдеке. Чыгуу жолун издедиңиз. Ооба, болуш керек дейм. Илгери деле ботекси жок эле, филлери жок эле жашап жүрүшпөдү эле, жакшынакай болуп эле турабы? Илгерки жанагы римский красавицалар, Клеопатра, жанагындай ошондой красавицалар бар эмес беле? Өздөрүн алар кантип карап келишкен? Табигый жол менен эле карап келишкен да, турабы? Анан кийин ойлонуп отуруп, издеп отуруп, соц тармактардан анан face fitness деген илинип калды көзгөчү. Кудай таалам өзү жөнөттү окшойт да. Face fitness деген көзгө илинди, аны карап окуй келсем эле, бул баягы эле илгерки табигый ыкмалар. Гимнастика экен. Жөнөкөй эле зарядка экен. Бул илгери эле жанагы канчанчы 1920-30 жылдары эле уже бул бар экен да. Негизи анан кичине чыгып келип эле баягы элдин деген спрос анда, видимо, жок болчу. Анан кийин ошондуктан көп ага маани беришкен эмес. Негизи бир Кэрол Мэджи деген бир Америкадан чыккан бир айым бар. Ошо менен ал өзүн кармап келген да. Азыр 70-80дерге жакындап калды. Ошол жазган экен да. Анан кийин эле ошомо 3-4 жыл мурун ошо face fitness деп эле аябай көп нерселер тармактарда айта башташты да. Табигый жол, табигый жол, табигый жол деп элечи. Анткени баягы окумуштуулардын арасында азыр ботекс, филлер дегендер бар да, баары бир бирине жакшы таасир кылса, бирине залакасын тийгизип атат да. Эми анын баары эми көп жерлерде баягы ачыкка чыгарылып айтылбаса деле, баары бир баягы 100% ичинен канчадыр бир проценти бар да, риск бар да. Анан ошол кичинекей процент ичине анан сен келип калсаңчы анан деп анан уже коркот экенсиң. Анан мен анын баарын окуп эме кылгандан баштап, анан кийин табигый жолду тандадым. Табигый жолду таңдап эле кой, бетимде эмелер көп болсо, меңдер көп болсо, анан анын баарын алдырам деп эртеңки күнү дагы бир ооруга чалдыкпайын деп эле баягы коркуу сезим пайда болду. Ошо менен эле өзүм окуп баштадым. Бизде жок экен бул нерсе. Анан кийин изденип отуруп, бир онлайндарга катышып отуруп карасам, чындыгында эле жыйынтыктар жакшы. Бирок да мындай туралап берген киши болгон жок да. Ай жок, биягы мындай эмес. Момтсең, анан тигинсең дегенчи. Анан эмне кылсам деп, но бирок сезип аттым, жыйынтык аздан болуп атканын. Анан ойлодум, азыр ооба, мага азыр бирөө туралап берсе, мен тим эле азыр укмуш эле болуп кетчү деп болдум. Анан кийин отуруп анан Москвадан бир академия таап калдым, академия face fitness деп. Анан аны карап отуруп эле, анан кийин сурадым баасын. Баасы деле бир топ экен. Анан жолдошум эми азыр айтсам жибербейт деп, аялдан амал качып кутулбайт деген бар эмеспи. Анан кийин акырын четинен экономдоп тияк менен сүйлөштүм. Мага рассрочка бергиле депчи. Анткени бир 400-500 миңден тегерек болчу да. Анан сүйлөш, анан учуп барыш, учуп келиш, аякта жашаш, ал дагы акча каражат. Жолдошум айтпай эле баягы акырын өзүм баягы экономить этип, тияктан чогултуп, бияктан чогултуп, тияктан келген доходту бияка салып, ошентип сүйлөшүп отуруп, анан төлөп бүттүм аны. Төлөп бүткөндөн кийин анан жолдошума айттым. Барам. Мен деген барам. Барбасам болбойт десем, чалкасынан кетти. Эч жака жиберип көргөн эмес да. Анан аме сен каяка барасың? Деп эле чыкты. Отурчу үйдө, балдарыңды карачы, үйдү карачы деп. Анан айттым, уже болбойт, төлөнүп калган дедим. Пожалуйста, барып келейин, мага керек бул десем, отура бербейсиң үйдөн өзүңдүкүн кылып дейт. Анан айттым, жок дедим. Мен деген аны окуп келишим керек. Бул аябай иштек экен. Мен деген дедим, түшүндүм. Бул мага жагат экен. Мен болду, жака баргым келбей атат, иштегим келбей атат. Мен ушу жол менен эгерде өнүксөм, кете турган болсом, мага чөт аябай жагып атат бул. Анан тияка барсам, тиги жеңем мойнун ороп алып жүрөт, мойнуна бирдекелерди сайдырып. Тияка барсам, тигинин көзү көгөрүп жүрөт. Карасам эле, менин тегерегимдин баары, тегерегимде айым аттуунун баарынын баш оорусу ушу сулуулук экен да. Бирөөсү көзүн кестирет, экинчиси
бетин тарттырат, үчүнчүсү тиги сайдырат, төртүнчүсү тиги эринен үйлөтөт, бешинчиси биягын сайып эме, алтынчысы биягы кольцо Венеры деп таңып алып жүрөт. Ай эмне болду десең, тиги эме сайдыргам ушундай. Анан карасам эле тегерегин баары бүт ошол эме экен да, мындай кандай десем, боль женщины деп коет орусча. Рахмат. Айдеже биздин убактыбыз бүтүп калды. Кийинкиде улантабыз, бизден алыстабаңыздар. Кантип окуп келген, анан негизи эле фейс фитнестин сыры эмнеде, мына бул тууралуу бизден угасыздар. Амандашканча. Бул саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб элимдин ден соолугу үчүн.